Эч качан эжеңерди, апаңарды жалгыз жибербегиле. Эгер акчаңар жетпесе, бир жыл, 2 жыл, Алла өмүр берсин, жакшы ниет кылып, топтоп туруп, анан кийин жибергиле. Эми ата эне боюнча дагы жаштар го эми кете берет, 80 жашта, 70 жашта картайып калып. Эми өзүңдүн апаңа, өзүңдүн ата энеңе барып кызмат кылганга эмне жетсин? Колдон келсечи, ошол жакта өзүң баардыгын кызмат кылганга. Бирок эми кээ бирлер, тилекке каршы, акчам жетпей калды деп айдай берет. Бирөөнүн атасына, бирөө апасына кызмат кылбайт да. Биз компания колубуздан келишинче кызмат кылып аракет кылабыз, бирок өзүнүн баласындай бул башка да. Ошон үчүн мен ойлойт элем, эгер шашпай эле, эртерээк жиберип жиберейин дебей эле, колунан келсе, өзү чогултуп туруп, өзүнө да жете тургандай болуп туруп, өзү барып кызмат кылса, колясканы өзү барып сүйрөсө, бул башка да. Бул бир башкача бир сезим, башкача бир ата энесинин дубасын ала беле дейм да. Ошон үчүн мен ойлойм, эми компанияга баары бир да эмне алып кете берет мисалычы. Ошон үчүн ата энелерди желательно жалгыз жибербеш керек, баласы менен барса жакшы болот.